Еврохантер деген компанияга келдик. Февральдын 7-синде. Биз келинчегим өкүлү 50 төлөбүз. А мен, ну ладно, мен мартта тапшыргам. Кыргызстанда эмне, закон иштебейби? 7 ай болду, 7 айдан бери жок. Еврохантерге тапшырганбыз уже. Меники уже 4-5 ай болуп кетти. Дагы 6 ай күтүшүм керек экен. Азыр жазсаңыз 10 күн ичинде акчаңызды кайра кайрып берет. Мы вернем так, как по договору написано. Мы говорим, что в течение 10 дней мы отдадим. Отдел развития, можете вот сюда, вот сюда. Регламент возврата средств деген бар. Там свои правила, пункты. Ошол аркылуу и договор боюнча 10 күндүн ичинде возврат берилет. Они написали заявление на возвраты. Вот и ждут в очереди просто своего возврата. Вот наша касса. И вот им возвраты будут делать, они ждут своей очереди. Акчаны возврат кыласыз болот. Пока акчаны колго албайбыз. Достор, биз Киевский Панфиловда жайгашкан Еврохантер деген компанияга келдик. Келип чоо жайын көрдүк, сиздерге көрсөттүк. Баягы эле туугандар, өз паңыңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Еврохантер деген компанияга келдик. Бул жактан жарандар бизге кайрылышты. Чет мамлекетке жумушка жиберем деп, андан кийин жибербейт атып ушул жердин чоо жайын көрүп, анан сиздерге көрсөтөбүз. Бул жердин 7-нчи этажындабы, 8-нчи этажындабы ошол жакта жайгашкан экен. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Таксыбек. Жалоба түсөтүп аткан элиңер. Кайсыл жакта? Келди. Саламатсыздар. Жакшысыздар. Кандайсыздар? Биз ушул жерге февральдын 7-синде келип документ тапшырганбыз Польшага деп. Менин 2 кызыма тапшырганбыз. Ал кезде негизи айтылган 20 жаштан 51 жашка чейин деп. Азыр эми айтып атышат булар деген 21 жаштан өйдө алынат деп. Мен 20 жаштык кызыма уже 25 миң төлөп койгом. 5 айдын ичинде чыгат. Андан кийин жеребьевкага кетет. Жеребьевка болсо деген 2 жумада чыгып келет деген. Алматыданчы. Билбейм, биякта кандай болот. Биякта деген негизи мына декабрдан бери тапшыргандар бар экен. Биз буга чейин чынында билген эмеспиз. Мындай болуп атканынчы. Еврохантер мындай болуп атканын биз билген эмеспиз. Өткөндө эле келип кеткенбиз. Өткөндө эле кызым экөөбүз кетти. Мен муну баланы сүйрөп алып ушул жерде канча келип кеттим. Договор түзүлмүшпү? Договор түзүлгөн, договор бар. И договорду окулганда деле а жерде 70 миң, например, биздин эмеде болушу керек. Картабызда болушу керек деп бияктан консультация берип атканда да айтылган эмес. Ал эме. Биз качан договорго кол койлуп эметкенден анан бияктан айтып атпайбы 70 миң сом акча силердин картада турушу керек деп. Качан тапшырдыңыз? Мен ноябрдын 22-синде тапшыргам. Ноябрдын 22-синде тапшырдым. Тапшырганыбызга 8 ай болду. Бизге договорду негизи 5 айда чыгат деп айткан да. 5 айда чыгат деди. Ладно, 5 ай өттү. Биз 6 айда келе баштаганда бизге булар абиш айда баштады. Силердин документиңер жеребьевкада турат. Анан жеребьевкадан өлбөдү 1 ай, 1,5 ай ушундай чыгат. Анан биз эчтеке ой жок эле иштеп жүргөнбүз. Анан эле интернеттен көрсөк, эч кандай кеткен киши жок эле, бүт эле документ тапшырган киши. Анан бизде азыркы бул жердеги маселе бул документ тапшырылганда берилген акчаны булар договорунда жазылып турат. Если документ бизден ашпай кетсе, биз документтен ашпай кетсе, анда 50% булар кармап калып, 50% акчасын бермек. Азыр булардан же документтен дайын жок, же башкадан дайын жок. Булар өздөрү документ чыгарып бере албайды. Эми бизден кайра 50% акчаны кармап калабыз. Берген акчаңарды төлөмөңөр 50% төлөп беребиз дейт. 7 ай болду уже. 7 ай болду. Мен уже посольствого бар. Мен уже отмен алып келген. Посольство отмен алып койгон уже. Качан тапшырдыңыз кандай? 2 ай болгон. Анан дагы 6 ай күтүшүм керек экен. Бирок 1 жылдан бери кете албай аткандар бар экен да. Анан сомнение болуп атам. Азыр 6 айдан кийин отказ кылып 6 айдан кийин келип акчамды алып кетейин деп атам да. Бияктан сурасам ошо 7 айдан бери келип акчасын ала албай аткандар бар экен. Азыр алалы десем ала албай атам. Договор боюнча 6 ай 50%, жок, толук берет да. Сиздики башкача бар. Биз жактан
окуп атканымда башкалардын да көп болду. Алып Толук беребиз деп атабы? Отказной качан жаздыңыздар? азыр жазсак деп ойлонуп атабыз. Азыр жазсаңыз 10 күн ичинде акчаңызды кайра кайрып берет. Сиз азыр отказной жазсаңыз неметет? Мисалы 1 жылга чейин деп турбайбы бул жердечи? Эгерде 1 жыл ичинде күтсөңүз, бул жак жиберебиз деп атабы? Жумушка. Азыр уже билинбей атат да. Ояктагандар ошо 6-7-8 айда 1 жылдан бери кете албагандар жүрөт экен да. Анан биз качан кетебиз белгисиз болот. Assalomu alaykum. Ким болсуз? Чингис, я один из учредителей компании. Ушул Евроконтордун Да. директору. Да. Бул жакта көйгөйлөр боюнча кандай окуат азыр? Можно на русском, да? Значит, есть у нас клиенты, кто ждет визу. Да, всем известно, что сейчас есть пробка в польском посольстве. Вот. Поэтому мы об этом уведомляем. Есть люди, до которых информация эта не дошла. Вот. И сейчас мы, считайте, здесь отвечаем на все вопросы соискателей и рассказываем, почему они ждут, например, чуть дольше, чем было. Да? А у вас есть договор соответствующий? Конечно. Чтобы людям показать, посмотреть? Конечно, конечно. Договор, давайте сейчас посмотрим. То есть договор есть, они даже у каждого соискателя, как вы видите, да, там описаны все ситуации, которые сейчас есть, описаны ситуации форс-мажорные, о том, что есть ситуация и в посольстве, да, просто мы на это не можем повлиять, поэтому мы не можем сказать, например, дорогие соискатели, вы, например, получите визу завтра точно, да, это проблема есть у всех компаний, такие как у нас, вот, поэтому отвечаем только мы, да, но мы стараемся как бы всем уведомить, да, что никуда никто не бежал, все, мы здесь, мы отвечаем на все вопросы, настоящие у нас документы, мы показывали, у нас есть еще гарантийное письмо, да, что мы каждому соискателю гарантируем документы на работу. То есть наш партнер, который предоставляет работу кыргызстанцам в Польше, он готов и он нас ждет. И он абсолютно настоящий, серьезная компания. Да? Вот, поэтому там были догадки в этом видео, которое было. Там были догадки, что есть, например, отказы из-за того, что у нас там нелегитимные договора и так далее. Это неправда. То есть эта ситуация, по нашей информации, не точной, но по нашей информации, она и в Казахстане, и в Узбекистане, то есть не только кыргызстанцам, да, отклоняют визу, либо они долго ждут. То есть там есть какая-то причина на польской стороне, возможно, политическая, я не могу об этом судить, да. То есть мы ожидаем, что оно решится в ближайшее время, надеемся, что оно решится, вот. И, соответственно, здесь мы стараемся всем соискателям помочь по каждому их вопросу. Посольство олар тапшырган, посольстводан атмен алып келип атат. Могу ушу эки причина үчүн. Окуп бермесеңиз болот да. Эмне үчүн атмен алды деп. Имеется обоснование, сомнения по поводу надежности вашего намерения покинуть территорию Республики Польша. Здесь говорится о том, что Польша думает, что он не вернется обратно в Кыргызстан, то есть улетит в Польшу, но не вернется в Кыргызстан. Да? Ну, это касательно данного соискателя, да? Аны тигил жактан ошентип, то есть Польшага киресиңер, анан документтерин бересиңер, анан ответ келет. Эки жумада ответ келет польский посольстводан. Причина смены. Обычно причины посольства не говорят, но здесь, вот как вы видите, у каждого разные причины, да, у кого-то одинаковые причины. Вот у данного соискателя у нас вот, говорится о том, что он сомневается, что он вернется обратно на родину, да? Потому что, вы знаете... Ошондо тигил жагы эле чечип коюп турбайбы? Польша эле чегет, биз эчтеке кыла албайбыз могул жакта. Биз максимум документтерди неме кылабыз, рабочий документтерди кылабыз, 100% легальный документ, компания настоящая, а уже ошол компания менен уже адамдар виза алып жүргөн. Просто здесь какой-то случай, да, то есть, возможно, дело не именно в соискателе, да, потому что процент отказов он увеличивается, да, и нам пока причина неизвестна, да, но мы сейчас делаем все, чтобы решить данный вопрос, чтобы не было узкого горлышка, да, и визы начали. Адамдар келип акчамды алып кетем десе биз берип жатабыз. Адамдар күтөбүз десек, биз ошол күткөн адамдарды жөнөтөбүз деп максат кылып турабыз, да. Сейчас такая вот нехорошая ситуация, просто кто написал заявление 2 дня назад, да, им сказали то, что выдадут сегодня полную, типа, денег, короче. Я подавал в декабре месяце прошлого года, да, уже полгода, да, грубо прошло, да. Я по вот этому договору ничего не нарушил, получается, я получу полную денег своих, типа, то, что внес чеки, квитанции, все.
Или То есть возьмут только половину? мы вернем так, как по договору написано. Да, здесь у нас отдел развития, можете вот сюда вот сесть. Достор, биз азыр бул кабинетине кирдик. Бул жактан кабылдамасы бар экен. Ошол жактан бул жакта бермет бермет. Бул жакта ким болуп иштейсиздер ошо? Мен бул жакта убактылуу кандай эле? Временно исполняющий обязанности генерального директора. На меня функции возложены. 1-июньдөн баштап. Ошондо азыр сиздерде бул жактан деген мисалы клиенттер келип атпайбы, сизге келип туруп тапшырып туруп айтып атат, биз 2 ай күттүк, биз 8 ай күттүк, 8 айдан бери эч кандай эч жака жибербей атышат, чалсак албай атат деп атат да. Ошол кандай болуп калат? Башынан айтып берейинби? Кандай вообще маселе чыгып калды? Значит, с нашими клиентами со всеми есть договора об оказании услуг на консультационные услуги и подготовку документов на трудовую визу национальной категории D. Мы работаем с прошлого года. Согласно условиям договора, мы всегда делаем возврат. В связи с отказом в получении визы, допустим, клиент поехал, получил отказ, мы 50% возвращаем. В договоре это прописано. Есть иные случаи, при которых мы также делаем возврат. Это, к примеру, обычно они подтверждаются самим заявителем. Недавно был случай, который я подписывала. Один наш заявитель, соискатель, он прям предоставил медсправку о том, какой у него диагноз. Ошол диагнозды справканы тиркетип туруп договорго и возврат жасап бердик. Ушундай случайлар болот. То есть те случаи, которые являются форс-мажором, случаи непреодолимой силы или обстоятельства, на которые мы повлиять не можем, да? А всякое в жизни бывает у людей. Мисалы мен да сиздердин кардарыңыздар. Мен барып жумушка иштегим келип атат, сиздерге келдим. Жана 25 000 сомго. Ооба, биринчи взнос 25 сом. Ошол 25 000 сомду берсем, анан мен деген барып ошол иштеп келишим керек болот. Анан 3 айдан кийин мен баргым келбей калдым. Бул жактан бир жумуш чыгып калды да, баргым келбей калдым. Ошол убакытта по договору кандай кылып возврат кылып берип каласыздар деп. Мисалы ошондо арыз жазышым керек, жанагындан бери арыз жазыш керек, сиз заявление, арыз туура, эң туура. Өзүнүн процедурасы бар, регламент возврата средств деген бар. Там свои правила, пункты. Ошол аркылуу и договор боюнча 10 күндүн ичинде возврат берилет обязательно, да. 50%. 50% ооба. 50% берилет, э? Мен эгерде баргым келбей калса 50% берилет экен. Просто биздин көрүүчүлөрүбүзгө түшүнүктүү болуш үчүн айтып атам да. Эгерде мен сизге тапшырып туруп, анан тигил посольстводон отказ кылып койсо, анда да 50% возврат, э? Да. 12 ай ичинде сиздер мени жибере албай калсаңыздарчы жумушка. Бул договор боюнча, мен просто договор боюнча айтып атам да, бул жактарда 50% деп жазылып турат да, мен окуганым боюнча. Анан 12 ай аралыгында сиздер мени жибере албай калсаңыздар, кандай болот? Тогда договор прекращается, возвращаются средства тоже 50%. Кайра эле 50%. Ошону бүт бар да, договордо прописано, э? Бул жактагылар айтат, жаңы эле 6 ай аралыгында жиберебиз деп айтышкан дейт да. Анысы кандай болот? Ну, мы признаем, действительно, со стороны нашей компании, наверное, проблема была в том, что мы качественно не коммуницировали с нашими клиентами. Андай маселе бар. В мае текущего года нами был внедрен отдел контроля качества клиентов. Также был проведен внутренний аудит, по решению которого было принято решение оптимизировать вообще бизнес-процессы. И одно из мер – это как раз-таки сокращение штата, сокращение сотрудников и вывод тех клиентов, с которыми мы потеряли связь. Эта работа ведется. Сейчас большая нагрузка на оставшихся сотрудников. В день в среднем приходится до 70 звонков. Самый средний звонок по времени просто может занимать полчаса, чтобы вы понимали. Наш колл-центр также работает. Колл-центр в день обрабатывает от 200 сообщений и выше. Один сотрудник. Возможно, многие в связи с этим затором коммуникационным не могут до нас дозвониться и выйти на связь с нами. Да? Но мы открыты, мы находимся в Бишкеке. Пожалуйста, приходите, мы готовы беседовать. Мы всегда делали возвраты. Обязательства исполняли и будем исполнять. Мы никуда не уезжали. Честно говоря, вот этот вот кейс, который сегодня происходит с нами, да, он показательный. И мы не хотим, чтобы
люди, так скажем, какими-то домыслами занимались, да, просто приходите в наш офис или прозванивайте. Сіздерге эмнеге нааразы болуп жатырлар сиздин компанияңызга? Самая главная причина, что не было связи, не было коммуникации. Вот. Практически все, с кем я сегодня беседовала, бардық айтышты. Мен мисалы договорды там, мисалы биринчи мартта значит, заключил, а бирок дагы эле коммуникацияга мен менен эч ким чыга элек. Биринчи марттан баштап, мисалы март, апрель, май, июнь кетип калды. Ошол убакыттын ичинде 4-5 айдын ичинде обязательно менеджер чыгыш керек да. Но в связи с тем, что у нас сокращен штат, чуть-чуть нагрузка, затор болуп атат. Но обязательно свяжутся. Мне пришлось сегодня всем все это объяснять, они поняли. Сиздер мисалы эми жанагы ГКМга арыз жазылыптыр, МВДга арыз жазылыптыр. Ал жака барып келдик. Бүт жака. Мисалы алар сиздердин бул жактагы ишмердүүлүгүңүздүн бир минустарын ушул договоруңуздар туура эмес экен деп ошондой бирдеке выявлять этиштиби? Жок. Мы работаем на основе лицензии. Вообще все частные агентства занятости работают на основе лицензии, это лицензируемый вид деятельности. Все компании, которые занимаются международным трудоустройством, для того, чтобы они имели право этим видом деятельности заниматься, они должны получить лицензию в СТТГ. Это прям кадымкидей контракт, ты едешь за границу, договариваешься с партнером за рубежом, с работодателем, привозишь этот контракт, там есть свои требования согласно действующему законодательству, готовишь пакет документов, сдаешь их в ЦТГ, ЦТГ формирует комиссияны, а она на айтат комиссия силерге там на ончугүнү келет, же өздөрүнү чакырышат мисалы. И мы сейчас подали документы, значит, на лицензию на Словакию. Они рассматриваются, да, мы ждем комиссию. Когда это будет комиссия, пока мы не знаем, это все в процессе. На текущий момент у нас есть лицензия на Литву, Венгрию и Польшу, но в основном мы отправляем в Польшу. Мы отправили более 100 человек. Сейчас на данный момент они там работают, да? Да. Мы с ними связь поддерживаем, мы ездили с мониторинговым визитом. Если у них есть какие-то вопросы, уже оттуда, находясь там, они всегда могут выйти с нами на связь, что в принципе и происходило все это время. Вот так вот. Азыр на данный момент кандай болуп атат сиздердики бул жакта? Ну вот на нас написали заявление в ГОМ на прошлой неделе. В 10:30 утра у нас в офисе была встреча плановая, да, мы каждый месяц встречаемся. И эта встреча все тоже хорошо начиналась. А потом как-то в какой-то момент все перешло в эмоции, и все наши соискатели, они сказали, что нет, мы хотим пойти написать заявление. Но это их право, они пошли написали заявление. К нам через некоторое время приехала оперативная группа. Мы добровольно с ними выехали, значит, в ГОМ номер 5. А в ГОМе номер 5 мы добровольно с часу, по-моему, до 9 часов вечера находились. Они сказали, что на нас вот 20 с чем-то человек написали заявление. Это наши клиенты, наши соискатели. Значит, просили дать разъяснение, вот, и мы нас допрашивали как свидетелей, и вот мы, собственно говоря, дали показания, рассказали, как, что. Были заданы вопросы, я на них ответила. Вот. Основное требование клиентов – это вернуть деньги, но мы всегда возвращали деньги, мы не отказываемся вернуть деньги. И в день, когда они к нам пришли, только одна женщина, Мири Меджи, она написала заявление, остальные все ушли, не написали заявление на возврат средств. И сразу прямиком пошли в ГОМ. Ну окей. Сиздерге ушундай возврат средств дегенде ошол акчаларын кайтарып алышка 50% экенин билишет да? Они знают, консультанты боюнча. их консультируют, они все читали договор, они ознакомливались с условиями договора, они подписывали договор. Бизге деген айткан деп атышат да, бул жактагы байкелер, эжекелерчи, магачы. Бизге айткан дейт. Да. 2 айдан 6 айга чейин жумушка жиберет деп. Анан договорду подписывать эткенден кийин, бияка кол койгондон кийин гана анан 1 жыл экенин билип атабыз дейт. Ал моментте эмне кылыш керек? Ну вот, я же вам уже проговорила, что мы допускали, что есть в нашей работе, именно в консультационной части, какие-то проблемы, да? Но выявить мы их напрямую не могли, именно поэтому мы создали отдел контроля качества, который провел свое независимое расследование. Ребята, сотрудники отдела контроля качества, прослушивают все звонки с соискателями и коммуникацию с менеджером. И на основе результатов, итогов, протоколов, да, мы делали соответствующие выводы, почему и произошла оптимизация. То есть мы сократили штат, именно в связи с этим. Конечно, среди них были сотрудники, которые просто добровольно хотели уйти, сказали, что там, ну, они устали, они выгорели и так далее, но они всегда готовы к нам вернуться. Но есть и те сотрудники, которые, ну, так скажем,
как настоящие продажники, продавали. Вот так вот. А сейчас на данный момент ил жакта немелерди акчаларын кайрып берип атасыздар. Ооба, берип атабыз, ооба. Мы всегда это делали. Азыр берип атасыздар. Ооба, азыр берип атабыз. Көрсөңүз. Вот эжелер, которые сегодня приходили, мы с ними побеседовали, они написали заявление на возвраты. Вот и ждут в очереди просто своего возврата туралы. Бул апабыздын эки баласы бирөөсү сүйлөшпөдүк белек. Бирөөсү кете турган болду, Словакия. бирөөсү жашы, жашы жетпей калган үчүн кайра. Ушул компания менен калтырдыңыздарбы? Ушул компания менен калтырдык, Словакия кете турган болду. А бирөөсүнүн жашы жетпеген үчүн кайра акчабызды кайтып берди. Акчабызды алдык. Бул жакта эжеке директордун орун басары экен, э? Ошондой экен. Азыр кассабыз тиякта. жүрсөңүз, көрсөңүз бизге. Вот наша касса. Вот, болтармен там сүйлөшүп конференция. Вот, а контракт у вас все при себе. Вот им возвраты буду делать, они ждут своей очереди. Да. Сиздер акчаларыңыздарды кайра алып атасыздар? Азыр бизге приглашение келген жок. Бүткөнүбүзгө 4,5 ай болду. Февралдын башында бергенбиз. Азыр бул киши обещать этти, что приглашениеси жоктур, сразу 100% ушул жерден кассадан алабыз деп, азыр очередте турабыз. Хорошо. Бул жагыңыздар кандай болот? Бул жакта Ну, у нас большой офис, здесь тоже, видите, работа с клиентами, с действующими клиентами, с новыми клиентами, с постоянными клиентами. Можете просто тоже бул жерден эмне кыласыңар ошондо? Здесь проводится консультация, офлайн консультация клиентов. Вот наши менеджера сидят, люди сидят. Можно, в принципе, пройти и посмотреть, как они работают. Азыр кандай кылып атасыздар? Азыр эми акчаны возврат кыласыз деп атат. Пока акчаны колго албайбыз. Документ иштерин. Азыр кассага барып акчаңызды аласыз. Сизчи эжеке, сизден дагы неметкенбиз, интервью алгансыз. Азыр акчаны полностью алайын деп атам. Эже кандай болот билбейм, бирок ти братышкам менен подружкамка пока калат. Алар граждане күтөт, а мен полностью алам. Ну хорошо, это ваше право, конечно. Бул Директордун орун басары экен. Болобу ошентсек? Анткени мен Россияда 7 жыл пиццамияда иштегем да, бутумда варикозум бар да. Но если по состоянию здоровья, тогда вас не возьмут просто. Ошондо полный кайтарылабы? А тиги экөө кетет. Будет возврат средств без проблем. Да. Хорошо. Здравствуйте, с кем я могу узнать? У меня был отказ, и меня полностью везде игнорят. Не дозвониться, не дообщаться. Чалсам албайт, жасам. Отказ деген вообще жок. Вообще, я приехала с Сыкуля уже, не дозвонившись. 8 айдай күттүм, посольствого барып келдим, отказ берди мага, келдим, отказ деп жазгандан кийин эле меня полный игнорго кирип салды да, вообще андан келип. Мы поговорим, давайте, все решим, не проблема. Просто я хочу сегодня, чтобы вы мне вернули вот то, что по договору. Мен уже сиздин компания алдандым. Арыз жаздыңыздарбы? Арыз жазган жок, мен биринчи жолу келип атам. Кандай кылыш керек болот? Надо будет написать заявление, вот я как Аджия. написала заявление 13 числа. Сказали 10 рабочих дней. 13 мая? Нет, 13-го. По условиям договора, да, в течение 10 рабочих дней, в течение 10 рабочих дней будет возврат. Прошло. У вас по субботам тоже же вы работаете. Ваша бухгалтерия все работает. Работали, но у нас технический день был из-за вот этого вот информационного поля, в которое выброс был однобокой информации. Возврат денег это же максимум от 3 рабочих дней. Шашпайсыз, басып кыймылдап оформлять эткенде. Вот почему вы игнорили и ничего не отвечали до вот этой всей разберихи? Неге? В Инстаграме блог кидали. Мен Инстаграмна сөйлөгөнүк эмес, сылык эле жазчумун да. Неге группадагылар табыштык да ошол жерде мен мынча күтүп атам, мен 8 ай болду, 10 ай болду деп, мен ошолорду издеп атып эле таппай калгам посттун астынан. Здравствуйте, почему вы удаляете комментарий десем, мен блокко киргизип салды да, Инстаграмда. То есть Но мы в курсе всех этих проблем. А почему вы так делаете? Ну вот я вам пытаюсь ответить, если вы позволите. Как вас зовут? Аида. Аида, меня Бермет зовут. Я временно исполняющая обязанности генерального директора. А мы сегодня здесь тоже с утра собирались. В принципе, были клиенты, которые остались у нас и не собираются никуда выходить. Конечно, есть вот та группа клиентов, которым мы делаем возвраты. Да, они на нас заявление написали в ГО на прошлой неделе, когда мы все здесь в 10:30 утра встречались для того, чтобы определить, какие у них статус. Там эмоции чуть-чуть были, и они решили заявление написать. Ну окей, это их право.
А в свою очередь мы со своей стороны никогда не отказывались выполнять обязательства. Мы всегда делали возвраты. Мы продолжаем делать возвраты и будем делать возвраты. Мы от этого не отказываемся. Вся наша команда здесь, никто никуда не уехал. Это домыслы, это сплетни, слухи. Просто лучше прийти к нам действительно, потому что у нас сейчас малое количество сотрудников, и они не успевают просто обрабатывать клиентов. Действительно, этот факт есть. Этот факт есть. То, что вам долго не отвечали, я лично приношу свои извинения от себя лично и от компании за то, что вот так вот, грубо говоря, вас проигнорили, да? Достор, биз Киевский Панфиловда жайгашкан Еврохантер деген компанияга келдик. Келип чоо жайын көрдүк, сиздерге көрсөттүк. Баягы эле туугандар өз паңыңыздарды өзүңүздөр бересиздер.